Arı bağla baldar. Bilimdüü minди көрсө, bilimsiz birdi görüt. Danışman gepte aytılgandай, baldar, bilimdüü bolsoң alıstı görüp, dünyanı tanıp bilesin. Bilim menen akılın kengейет. Ошон үчүн сабактарды жакшы өздөштүр. Бүгүнкү сабакты кунт коюп угуп, пайдалуу иш аракеттерди жасайсыңар деп ойлойм. Анда эмесе кыргыз тил сабагынан билим алууну улантабыз. Азыр кыргыз тил сабагы. Сабакка көңүл коюп отургула, жаңы теманы жакшы түшүнүп билип алгыла. Өткөн сабакта силер сүйлөмдүн айтылыш максатына карай бөлүнүшү жөнүндө билгенсиңер. Эстеп көргүлөчү. Сүйлөмдөр айтылыш максатына карай кандай түрлөргө бөлүнөт? Сүйлөм айтылыш максатына карай жай сүйлөм, суроолуу сүйлөм, буйрук сүйлөм, лептүү сүйлөм болуп төрткө бөлүнөт. Бүгүнкү сабакта дагы сүйлөмдөр боюнча иштөөнү улантабыз. Бүгүн силер жай сүйлөм тууралуу кеңири маалымат аласыңар. Сабактын темасы. Жай сүйлөм. Бүгүнкү сабакта жай сүйлөм деген эмне экенин билесиңер. Жай сүйлөмдүн баяндоо интонациясын үйрөнөсүңөр. Төмөнкү сүйлөмдөрдү окуп көрөлүк. Досум экөөбүз талаада ойноп жүргөнбүз. Калың чөптөргө жеткенде бир чымчык учуп чыкты. Ал торгой экен. Бул сүйлөмдөр эмнени баяндап жатат? Бул сүйлөмдөр талаадагы окуяны баяндады. Кийинки сүйлөмдөрдү окуйбуз. Торгой апрелдин башында учуп келет. Көбүнчө тоолордо, талааларда кездешет. Талаа торгойлору күн чыкканда гана сайрайт. Бул сүйлөмдөр торгой жөнүндө маалымат берди. Капысынан шамал башталды. Асманда кара булуттар пайда болду. Күн күркүрөп, чагылган чартылдады. Бул сүйлөмдөр табияттын кубулушун баяндады. Байкасаңар, биринчи абзацтагы окуяны баяндаган сүйлөмдөр, экинчи абзацтагы маалыматты баяндаган сүйлөмдөр, үчүнчү табияттагы кубулуштарды баяндаган сүйлөмдөрдүн бардыгы жай сүйлөмдөр менен берилди. Турмуштагы окуялар, так маалыматтар, табияттагы кубулуштар жана башкалар тууралуу ой жай сүйлөм менен айтылат экен. Демек, сүйлөмдөрдүн ичинен жай сүйлөм абдан көп колдонулат. Жай сүйлөмдүн мүнөздүү белгиси кабар берүү. Анда жай сүйлөм деген эмне? Жай сүйлөм бир нерсе жөнүндө ойду жайынча баяндайт. Жай сүйлөмдүн аягына чекит белгиси коюлат. Азыр ыр окуп берейин. Убадасын аткарат. Уяттуу адам дайыма үзүрүн көрүп эмгектин үлгүлү болот барына. Эмнени түшүндүңөр? Мындай окуганда кызыксыз, мааниси түшүнүксүз болду. Өзгөчө ырларды, табышмактарды, макалдарды бир калыпта окуса кызыксыз, түшүнүксүз болот. Ошон үчүн интонацияны колдонуу маанилүү. Анда адегенде интонация деген эмне? Эстейли. Интонация сүйлөп жатканда үндүн бирде көтөрүңкү, бирде жай айтылып өзгөрүшү интонация болот. Жай сүйлөмдүн да өзүнө тиешелүү интонациясы бар. Жай сүйлөмдү окуганда интонацияны кантип колдонобуз? Жай сүйлөмдүн интонациясында сүйлөмдүн башында маанилүү сөз көтөрүңкү үн менен айтылат, кичине тыным жасалат. Калган сөздөрдү айтканда үн басаңдайт.
Jay сүйлөмдүн интонациясы, үн көтөрүлөт, кичине тыным, үн басаңдайт. Эсиңерден чыгарбагыла. Бул жай сүйлөмдөгү интонациянын схемасы. Жай сүйлөмдөрдү окуганда ушул схеманы колдонсоңор көркөм, түшүнүктүү болот. Азыр тапшырмаларды аткарып машыгалы. Ырды интонация менен окуйлу. Убадасын аткарат. Уяттуу адам дайыма. Үзүрүн көрүп эмгектин үлгүлү болот барына. Мындай окуганда ыр көркөм, укулуктуу болуп, ырдын мазмунун түшүнүүгө болот. Ырда убадага бек болсо, барына үлгүлү болот экен. Силер дагы убадага бек болуп, башкаларга үлгү көрсөткүлө. Жай сүйлөмдүн интонациясын колдонуп макалды окуйбуз. Билеги күчтүү бирди жыгат, билими күчтүү миңди жыгат. Атанын уулу болуш урмат, элдин уулу болуш кымбат. Жигитке 70 өнөр аздык кылат. Макалдын мааниси түшүнүктүү болду. Билимдүү болсоңор, билимиңер менен күчтүү болосуңар. Элдин уулу аталасыңар. Жана дагы өнөрүңөр артат. Терең билим алууга умтулгула. Табышмакты окуганда да интонациянын мааниси чоң. Себеби жандырмагын табыш үчүн сөздүн маанисин түшүнүү зарыл. Сүйлөмдүн башында үн көтөрүлөт. Кичине тыным жасалат. Андан кийин үн басаңдайт. Табышмакты окуйлу. Денесине суу жукпай, көлдө сүзөт кайыктай. Үшүбөстөн, тоңбостон сүзүп кетет балыктай. Бул эмне? Ойлонгула. Жандырмагын таптыңарбы? Жандырмагы өрдөк. Жай сүйлөм боюнча алган билимдерди бышыктап, тапшырмаларды аткаралы. Биринчи тапшырма. Тексттеги сүйлөмдөргө тыныш белгилерин коюп, чегин ажыраткыла. Өзүңдү текшер. Алтын капастан булбулду бошотуп жиберишет. Чекит. Кийинки сүйлөм. Бошонгон булбул бир бадалга учуп келди. Чекит коебуз. Кийинки сүйлөм баштамга менен башталат. Ал таранып, аркы терки учат. Чекит коебуз. Бутака конуп, кубулжутуп сарай баштайт. Текстти сүйлөмдөргө ажыраттык. Жай сүйлөмдөр булбул жөнүндө окуяны баяндады. Экинчи тапшырма. Жай сүйлөмдүн интонациясын пайдаланып окуйбуз. Сүйлөмдүн башында үн көтөрүлөт. Кичине тыным, аягында үн басаңдайт. Анда окуйбуз. Булбул апрель-май айларында учуп келет. Ал суу жээгиндеги бадалдуу токойлордо, камыштуу саздарда, арчалуу бадалдуу жерлерде жашайт. Эркеги кубулжутуп сайрайт. Булбул качан ыңгайлуу жай тапканда гана сайрай баштайт. Сүйлөмдөрдү интонация менен окудук. Бул сүйлөмдөрдөн булбул жөнүндө так маалымат алдык. Үчүнчү тапшырма. Ырда канча сүйлөм бар? Кандай сүйлөмдөр табасыңар? Жай сүйлөмдү интонациясын пайдаланып ырды көркөм окуйбуз. Таң кирпигин ачканда, жерге нурун чачканда, торгой сайрап кубантты, топчу болуп асманда. Ырда эки сүйлөм бар. Жай сүйлөмдөр. Ырды табышмакты, макалды жазуунун эрежесин эстейбиз. Аларды жазганда сапка аста-астына баштамгалар менен жазабыз. Эки сап бир сүйлөм болот. Окуу интонациясы сүйлөмдүн башында үн көтөрүлөт, тыным жасалат.
Üçüncü tapşırma. Бул сүрөттөрдү карап, окуяны ирети менен баяндап бер. Окуя кайсы сүрөттөн башталат? Кунт коюп карагыла. Силер сүрөттөрдү карап жетиштиңер. Сүрөттөрдү туура жайгаштырдыңар деп ойлойм. Анда талдап көрөлү. Окуя үчүнчү сүрөттөн башталды. Окуя экинчи сүрөт менен уланды. Биринчи сүрөт менен окуя аяктады. Окуяны окуйлу. Эки бака саякатка чыкты. Узак жолго чыккан бакалар абдан чарчашты. Чарчаган бакалар эс алмай болушту. Суунун жээгиндеги чоң ташка отурушту. Ал таш эмес эле таш бак экен. Окуя жай сүйлөмдөр менен жайынча баяндалды. Балдар, азыр сабакка жыйынтык чыгаралы. Бүгүн сабакта эмнени билдиңер? Бүгүнкү сабакта жай сүйлөм жөнүндө билдиңер. Жай сүйлөм бир нерсе жөнүндө ойду жайынча билдирет. Жай сүйлөмдүн аягына чекит белгиси коюлат. Сабакта эмнени үйрөндүңөр? Бүгүнкү сабакта жай сүйлөмдү интонациясы менен окуганды үйрөндүңөр. Жай сүйлөм сүйлөмдөрдүн ичинен көп колдонулат. Дайыма бүткөн ойду билдирет. Ар кандай маалыматтарды баяндайт. Жай сүйлөмдүн интонациясы башындагы сөз көтөрүнкү үн менен айтылат, кичине тыным жасалат, аягында үн басаңдайт. Жайынча баяндалат. Бүгүнкү сабак силерге жеткиликтүү болду деп ойлойм. Жай сүйлөмдү интонациясы менен окугула. Сабагыбыз аяктады. Саламатта болгула.